Боорукер меримдүү Аллах Тааланын аты менен баштайбыз. Жана ушул күнгө жетишкен Кудайга миңдеген шүгүрлөрдү айтабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана мусулмандар, орозоңуздар кабыл болсун. Жүрөгүмдө ойногон кыргыз каны, көгүлүмдө туйлаган кыргыз жаны. Төрөлгөндө оозданган ыйман менен аман сыңарбы Алатоонун кыргыздары. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирде Кудай буйрса сиздер менен чогуу бүгүн мазхабтар жөнүндө сөз кылабыз, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ошол темага серепчи болуп келген биздин устаздарды тааныштырып өтсөм, Молла Сабыр Досбол уулу Аалымдар кеңешинин мүчөсү, устаздардын устазы, аалымдардын аалымы. Устаз, кош келдиңиз. Жана ошондой эле Бектуров Эрмек Шакирович, Ишенал Арбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин алдындагы теологиялык колледждин мүдүрү. Кош келдиңиз агай. Орозоңуздар кабыл болсун. Анда агай, ушул алгач эле мазхаб деген эмне, ошого бир кененирээк токтолуп берсеңиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи хадана лихада ва ма кунна линахтадия лаула ан хадана Аллах. Бизди түз жолго түшүргөн Алла Таалага чексиз шүгүр. Эгерде Алла Таала бизди түз жолго баштабаса, колубуздан кoko тыйын келбейт. Биздин бул түз жолду тутунганыбыз жараткан тараптан болгон бул биз үчүн элек. Ошонун үчүн жаратканга тынымсыз биз шүгүр дейбиз. Вассалату вассаламу аля расулихи ва аля асхабихи аллазина куллухум уманауллах. Пайгамбар алейхиссалату вассаламга салават. Анын сахабаларга тынымсыз биз салам деп турабыз. Анткени сахабалар Алла Тааланын ишеничтүү кишилери. Уманауллах, жараткан мына ушул сахабаларга ишеним көрсөткөн, аманатын ушулардын колуна тапшырган, алар бизге чейин жеткирип алып келген. Мына ушул сахабаларга саламдан кийин Пайгамбар алейхиссалату вассаламга шүгүрүбүздү айтканыбыздан кийин эң негизгиси Алла Таала өткөн биздин пайгамбарыбыздан мурдакы пайгамбарларды элге жиберген, аларга китеп берген, пендечилик кылып, аларды ар түрдүү ыкмалар менен өзгөртүп, өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн, пенденин кызыкчылыгы үчүн далай бурмалоого учураган ошол китептер. Мына ошол китептерди жөнгө салыш үчүн, алардын ичиде чындыгы канчалык, калпы канчалык экенин билдириш үчүн Алла Таала пайгамбарды жиберип, Кур'ан Каримди жиберди. Ошону менен маселе чечилди. Эми ошол пайгамбар алейхиссалату вассаламдын көз өтпөстөн мурда тирүү мезгилинде маселе эч кандай проблема болгон эмес. Эң өкүнүчтүүсү пайгамбар алейхиссалату вассалам бул жашоодон көз жумгандан кийин бардык проблема башталарын сахабалар алдын ала сезген, билген. Ошондуктан пайгамбар алейхиссаламдын сөөгүн жерге койбостон мурда анын ордуга бир кишини шайлап алышты, чечишкен. Бардыгы жалпы кеңешип. Ошол жалпы кеңешип пайгамбардын ишини улап, пайгамбар алейхиссалату вассалам алып келген пайгамбардын кылган иши Алла Тааланын жиберген ислам нурунун, исламдын нуру өчүп калбаш үчүн бир кишини шайлап, ошонун артыда кызмат кылышты. Олар биринчи орунга койгон. Ошондуктан чогулуп бир ооз менен Hazreti Abu Bakr Siddiq разияллаху анхуну шайлады халифалыкка. Мына ошол Абу Бакр Сиддик разияллаху анху шайлангандан кийин сахабалар кимисинин колудан эмне келсе, жараткандын дини үчүн колудан келген кызматты аткарышка жан дили менен алар өздөрүнү тапшырды дагы. Бир топ
sahabalar bir cemaat. Bular Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan okugan Kur'an'ı kanday edi? Kanday tilavat, kanday kıraat menen, kanday menen okuydu de. Oşol kıraat jönündө, alan Kur'an-ı Kerim'de jattoo jönündö bir cemaat tüzüldü. Oşol cemaat bu tahfizul Kur'an, Kur'an'dı Peygamberden keyin jogolup ketpes üçün, özgörüp ketpes üçün mana bu bir cemaat bardygy oşogo özünün emgegin arnadı. Antkeni Peygamber aleyhissalatu vesselam'dın sahabaları bular li'anna ruhahum mutahharatun. Bulardın ruhun Allah Teala özgöçü taza kılıp jaratkan. Munawwaratun. Buların ruhu Allah Teala taraftan nurga bölüngön. Özgöçü. Ve muayyadatun min canabil haqqı. Allah Teala taraftan bularga kömök, jardam kelip turgan, ruhi azık jaratkanın özüdön sahabalarga kelip turgan. Oşonduktan bular 2, 3, 4'kö bölünüp cemaat bolup koludan kimisi kaysı erzege jöndömdü bolsa tahfizul Kur'an'a, Kur'an jattap, oşol Kur'andın erejesini saktap kalıш üçün bir toptor hareket kılıp bular ketdi. İkinci taraftan Peygamber aleyhissalatu vesselam'dın hadislerini izildep, oşolordu taktap saktap kalıш üçün bir cemaat tüzüldü. Bulardı muhaddisleri dep aytat. Andan keyin bir cemaat Kur'an, hadisten istinbat kılıш üçün, öküm çıgarış üçün, hazırkı til menen aytkanda hukuktu oşol Kur'an jana hadisten çıgarış üçün bir cemaat tüzüldü. Oşol cemaattın bulardı fakihler dep aytılат. Fakih, fiqh ilmi adegende oşol Hadis kандай болуп калат ушунда? Fakih bul mıyzam. Mıyzam. Oşol mıyzam, hukukluk mıyzam bolmoyunca mamlekette yok. Mıyzam bolbosa eldi başkarıp da bolboyt. Oşonun üçün Kur'an-ı Kerim, hadis bul jalpı aytılgan, iğnesiden cibige çeyin Allah Teala aytkan emes. Oşonun üçün Kur'an'dan, ayattan bir fiqh, bir maseleni çıgarıp alıştı. Bunu istinbat deydi. İstinbat üçün bir toptoru çoğulup bulardı fakihler deydi. Andan keyin bir top jigitler koluda küçü var. Özü jaş, Şamdagay jigitler çoğulup turup İslam'dı korgop jana bardık dinlerge üstөмдүк kılıш üçün bular özlörünçe dayardanıp bul küç organları tüzüldü. Bulardı mujahitler dep aytat. Demek biz başkasını her bir tarmaktı ötö kenen manede izildese bolot. Biz hazır oşol fiqh jagını, istinbat jagını, kaysı ayattan, kaysı hadisten kanday masele çıgat. Bularga kimder baş boldu, kimder oşol sahabalardan. Misali sahabalardan adegende Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu, Abdullah ibn Umar Amr radıyallahu anhu, Abdullah ibn Zubayr radıyallahu anhular mana oşular başında turup istinbat meselesini bular jolgo koyuştu, hareket jasadı. Köç başında turup. Bu sahabalar. Bu doğurdu Karnil Avval deydi. Karnil Avval Peygamber aleyhissalatu vesselam 3 doğurdu maktagan. Mundayça aytkanda altın doğur, oşo 3 doğur bolgan. Misali hayril quruni qarni summallazina yalunahum summallazina yalunahum. Peygamber aleyhissalatu vesselam en yaxşı doğur menin doğurum degen. Andan keyin sahabalardan doğru, andan keyin tabi'in, tabi'a tabi.
сахаба пайгамбар алейхиссалату вассалам менен бирге бир доор, табииндер, анан табаа табииндер. Мына 3 доорду хайрул курун деп атаган 3 доордогу азаматтар келечекте кандай болуп кетерин алдын ала сезип, фик маселесиде, акыйда маселесиде жол түзүп, мындайча айтканда бир рамка. Мусулман ошонун ичинде жашаш керек. Андан чыгып кетсе, башка тайпага адашып кетерин алдын ала билген дагы, анткени эл өсүп, заман өткөн сайын өзгөрткөнү же болбосо бурмалаган тайпалар, кызыккан кишилер дагы чыгышы мүмкүндүгүн алдын ала билип, булар мына ошо истимбат маселесине жолго коюшту. Ошо фик боюнча талим тарбия берди, окутту, шакирттер чыкты. Мына булардан кийин берекеси менен. Устаз, азыр кечиресиз, сөзүңүз оозуңузда бизде ошол түз байланышта, түз эфирде биздин конокторубуз дагы бар, көрүүчүлөр бар. 91-70 номерлерди буруп, кудай берсе биздин устаздарга, агайларга суроолорду берсеңиздер болот. Бүгүн сиздер менен биз маскаптар деген темада сөз кылып жатабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Анда Эрмек агай, мынакей биздин теле көрүүчү алыстап кетти окшойт. Ошондой болсо дагы буюрса агайдын сөзүн улап, сиздердин мынакей колледжде ошол кайсыл маскап менен баягы уклон бар, ошол окутуучуларыңыздар кандай тарихте талим тарбия берет, ошол маскап темасында кайрылсаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, ыйык орозо айы менен баарыңарды куттуктап кеткенге уруксат бериңиздер. Биздин Ишеналы Рабаев атындагы университетте теологиялык колледж ачылган. Бул теологиялык колледж эки илимди шайкеш алып кеткенди багыттайт. Бул диний жана дин таануу илимдерин жана светтик илимдерди шайкеш алып кеткенге. Ошо диний сабактарга киргендер бул диндер тарыхы, ишеним негиздери, ислам тарыхы, хадистер. Бүтүрчүлөр чыга элек азыр агай. Азыр бүтүрчүлөр чыга элек, экинчи курска келип калдык. Анан бул диний агымдар деген да сабагыбыз бар да. Ошол диний агымдарда ушул маскаптар боюнча маалымат берилет да. Эми биз мындан бир 3 жыл мурун биздин Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайларга социологиялык иликтөө жүргүзгөнбүз да. Анан ошол ислам жана жаштар деген темада. Анан ушул бүгүнкү темага байланыштуу суроолор да ошол социологиялык иликтөөдө берилген. Иликтөөнүн жыйынтыгы кандай чыкты? Иликтөөнүн жыйынтыгы баягы мусулмансыңбы, кайсыл диндесиң деп атаганда 90% мусулманбыз деп атап атат. Анан кайсы маскаптасың деп 4 маскапты жазганыбызда көпчүлүгү дээрлик 90% кайсы маскапта экенин билбегенин билдиришкен. 90% тилекке каршы ошондой билдиришти да. Эми ал жерден бир 8% ошол Ханафи маскабында экенин билет экен да. Андан тышкары ошол биз медреселерге, анан жума намазына барган мечиттерге ошол суроолор менен кайрылышканда ал жерде уже пайызы көбүрөөктөрү билишет экен да. Анан эми бул биздики мамлекеттик концепция кабыл алган, ушул диний саясат жүргүзүү боюнча ошол концепциянын ичинде диний билим берүү багыты да бар. Анан биздин муфтияттагы ошол концепцияда каралгандай биздин ушул диний билим берүүдө дагы, диний саясатты жүргүзүүдө дагы Ханафи маскабына багыт алынган и Матуридия акыйдасына багыт алынган. Ошол биздин теологиялык колледжде дагы ушул маскабдын негизинде окутулат да. Жакшы агай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Ошол атайын элибизден сурамжылоо бар экен, кесиптештерибиз даярдаган. Ошону көрүп, андан кийин буюрса эфирди улантабыз.
Маскап деген мурда бул сөз деле жок болчу. Кийин кошулуп атат. Мына мусулмандар тиги маскапка баш ийет экен, бул сөз. Билбейт экен. Маскап жок, түшүнүгүм жок. Ал жөнүндө. Урматтуу телегөрүүчүлөр, Кудай буйрса мынакей сиздер менен биз маскаптар деген темада сөз кылып атабыз. 91 70 70 номери кызматта. Андыктан биздин устаздарга суроолорду берсеңиздер болот. Мына азыр Эрмек агай да айтып өттү, биздин көрүүчүлөрүбүз дагы баягы 90% бул билбейт экен негизинен. Ушул маскапты билиш үчүн кимдер окутуш керек же ушул баягы кандай талаптар болуш керек? Анан негизи эле ушул маскап менен жашаган мусулман бир туугандардын артыкчылыгы кандай устаз? Ушуга токтолуп берсеңиз. Мазхаб азыркы биз айткан тартипте уюшуп келип отуруп, акыры ошого мазхаб деген ат коюлган. Ошон үчүн мен башыдан рети менен келатканымдын себеби мына ушул мазхабка келип, мазхаб деген ат ааламга тараган. Мунун башыда кимдер турат? Бул мунун зарылчылыгы канчалык коомчулукка, мусулмандарга азыр мына ушул маегибизде түшүндүрүп беребиз. Бунун башыда ушул айтылган сахабалар фик эмесиде бул биринчи карын, биринчи доор, алтын доордун бир доору өттү. Өткөндөн кийин экинчи доор башталат. Экинчи доор бул табииндер доору. Табииндер дооруда демек ошондо сахабалардан баштап сахабалардан окулуп келди де. Таалим тарбия алып келди фик боюнча, истимбат боюнча. Истимбат деген ошол Кур'андан, хадистен бир маселени бул харам, бул адал, бул болот, бул болбойт деген маселе чыкса, ошону истимбат дейт, ошону фик дейт, ошону мыйзам дейт, ошол пенде өзү ошону менен жашаш керек. Бул арам, бул адал, бул болот, бул болбойт деген эмеди. Мана ушул фиктан кел истимбат. Фик бул мыйзам. Фик бул шариат. Шариат деп колдонобуз, шариат. Мана ушул тартипте сахабалардын шакирттери дейлик. Экинчи доордо көч башыда Хасан ибн Басри рахматуллахи алейх, имам Шаби рахматуллахи алейх, имам Аузаи рахматуллахи алейх, имам Зухайри рахматуллахи алейх, Саид ибн Мусайяб рахматуллахи алейх, Саид ибн Жубайр рахматуллахи алейх. Мана булар экинчи доордун көч башыда факихтер шулар. Атбаун яталаккаунал илма минхум. Бир канча жүздөгөн окуучуларды окутуп, булар дагы таратты. Буларды ээрчиген эл бар, ээрчиген шакирттер ар бир устаздын фикхи маселесини бул ошол кийинки муун таратып отуруп, бул экинчи муундагы доор өткөндөн кийин үчүнчү доор бул таба табииндердин доору. Таба табииндердин дооруда көч башыда имам Азам Абу Ханифа турат. Андан кийин бул ошол үчүнчү доордо эсепсиз саныга жетпеген факихтер өсүп чыкты. 1000 деген факихтер өсүп чыкты. Бирок ошол майданга киргенде күлүктүн күлүгү алдыга чыгат экен. Төртөө чыкты алдыга. Фик боюнча Абу Ханифа, имам Шафи, имам Малик, имам Ахмади Хамбали. Мана ушулар алдыга чыгып, калгандары бары артта калды дагы. Кийинки уламалар, кийин мана ушулардын истимбаты, ушулардын Кур'ан хадистен айткан далилдери менен мана ушул учурга келгенден кийин анан мазхаб деп аталып калды. Мазхаб бул жол. Абу Ханифа бир аяттын маанисиден истимбат кылат.
Менің пикирим мындай. İmam Şafii ikinci, İmam Malik üçüncü. Munda imamдар көп шыққан, бірақ біз айттық қой, алдыда көч башыда мына ушул 4 мазхаб пайда болды. 4 мазхабты кейінгі уламалар бардығы далилдері менен бұл терең илим алып, ошол изилде отырып, 4-төнү кабыл алып, 4-төнү ахли сүннат вал жамаат деп аталып калган. Бұл 4 мазхаб. Мазхаб өзі жол. Демек, ошол жолду көрсөткөн кишилер далил менен көрсөтүш керек. Далилсиз эч ким кабыл албайт алардын айтканын. Ошону үчүн кээ бирлер, мисалы Имам Азам рахматуллахдан башкалары 100 000 маселеге далил тапса, экинчиси 200 000. Имам Азам рахматуллахи, маселен, миллион маселеге дагы далили менен айтып бере алган. Ошону үчүн бул көч башыда Имам Азам болду. Андан кийин Имам Шафии. Эмне себептен бул мазхаб пайда болду? Мазхабтын пайда болгону себеби мазхаб бул İmam Şafii bir pikirdi bildiret, İmam Azam ikinci pikir, İmam Malik üçüncü. Bulardın özgöçölügü uşul 4 mazhabtagın usulda, akidada hiç kanday ihtilaf yok ortasında. Usulda, negizi misali İslam bir tam desek, fundament, dualıda hiç kanday kep yok, bari bir. Birok butakları da far'i dep koyuyor, far'i meselelerde misali mana İmam Şafii rahmatullahi vitir vacipti, sünnet dese, İmam Azam rahmatullahi vitir vacipti, vacip dep aytadi. Bulardan her birinin özünün dalili var. Misali İmam Şafii rahmatullahi teniden çıkkan kan daratты sındırıp ayt dese, İmam Azam rahmatullahi sındırat dep aytadi. Bulardan dalilleri var. Dalilleri, en içeniştүү dalilder menen iki imam teң 4 imam кандай маселе айтпасын барыны далилдер менен тактаган, аныктаган. Ушул жерден бир суроо да бай. Айтсаңыз, кээде ушундай бир азыр айтып атпайсыз, баарды далилдер болгондо, анан интернеттерде же болбосо башка жерлерде кээ бир мындай жаштар мындай талашып калышат да. Талашып калышат, анан ошол негизинен ошол талашкан туурабы же туура эмеспи, же жөнү убактысын кетирип атабы, ошол жаштарга кандай насаат айтып келеңиз? Эми бул жаштардын талашы буларды илимсиздик, илим болбогондук, илим окубагандын белгиси. Ким эгерде ошол талашка түшсө, ошону менен талашпаш керек, аны илими жок экен деп кабыл алыш керек дагы, тескери басып кете бериш керек. Себеп илими бар киши талашпайт. Мисалы мына ал 4 мазхабтын пайда болушу, бунун биз мусулман коомчулугу үчүн Кудай Тааланын рахматы деп айтабыз муну. Себеп дегенде исламда пикир эркиндиги бар. Сөз эркиндиги бар. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде көп жерде эскертет. Силер ойлонуп көрбөйсүңөрбү? Силер акылыңарга салбайсыңарбы? Афала татафаккарун. Пикир кылбайсыңарбы? Афала татадаббарунал Кур'ан. Ушул жерден азыр бир сөз улабыз. Баягы уюлдук телефон менен бизге түз байланышка чыгып атат. Ассаламу алейкум. Сизди угуп атабыз. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Сизди угуп атабыз. Кош келдиңиз. Мен устаздарга бир суроом бар эле. Бериңиз. Ассаламу алейкум устаз. Ва алейкум ассалам. Теги мақсаттар тууралуу маселе болуп атыр, но мен түшүнбөй жатырмын. Мақсат деген сөздүн мааниси суроо. Экинчи суроо болсо, ар бир мақсат бир айтып, 4 мақсат бар дейт. Анан 4 мақсаттын өзгөчөлүктөрү бири-бирине болгон өзгөчөлүктөр тууралуу айтып. Рахмат, Алла разы болсун. Мына буйрса биздин теле көрүүчү кийинчерээк кошулган окшойт. Ошондой болсо дагы баягы кыскараак
жооп берип коесузго. Рахмат. Мазхаб бул жол, түзмө-түз мааниси жол деген түшүндүрөт. Азыр айтып өттүк, мазхаб негизи ушул 4 имамдын айткан сөзү, далили чогулуп отуруп, бул мазхабка айланды. Мазхаб негизи бул исламда сөз эркиндиги, пикир эркиндиги барлыгынын белгиси бул. Ошондуктан исламда жол кенен. Мисалы, кааласаң да, каалабасаң да ушул жолдо жүрөсүң деп койсо, анда бул Кур'анга дагы, акылга дагы сыйбаган сөз болуп, адамдын сөз эркиндигине тосуп салган болот да. Ошондуктан бул мазхаб ихтилафи уммати рахматун деп айткан. Пайгамбарыбыз айткан, ихтилафи уммати рахматун. Менин үммөтүмдүн мына ушундай бири талаш тартышка түшкөн маселени тактап чечип алышы, бул ихтилап кылышы. Бул Алла Тааланын рахматы, менин үммөтүмө болгон рахмат. Кудай Таала ошол эркиндикти бергендиги бул биз үчүн Алла Тааланын рахматы. Ошондуктан бир жолго байланып калбай, пикирди эркин кенен айтышка укук берилген. Ошондуктан бул айттык го 4 имам, 4 имамдан ташкары өтө көп болгон. Өз пикирин билдиргендер өтө көп болгон. Бирок алдыга ушулар чыккандыктан кийинингилер мына ушулардын далилини тандап жактыргандыктан биз ошону кабыл алып, кийининги уламалар бир ооздон эч ким азыркыга чейин эч ким каршы чыкпайт. Каршы чыккандарды бул 4 мазхабтан деп айтылбайт. Каршы чыккан 4 мазхабты Ахли сунна вал жамаа деп белгиленгенден кийин ошол рамка белгилүү болду. Ошол заманда белгилеп койду. Андан кийиниnkilер эгерде ошол мазхабка каршы чыгып, же мазхабтын пикириге туура эмес пикир, бул пикир билдириш карапайым мусулмандын ар биринин өзүнүн пикири эмес бул. Бул жалаң гана илимдүүлөр, академиктердин мисалы пикири да, окумуштуулар. Азыр сиз айткандай ар бир мусулман эле өзүнүн пикирин айтып кеткенге бул шарият жол бербейт му? Жакшы агай. Бул туура эмес бул. Жөн эле өмүрдү өткөрүлөт бул. Рахмат агай, Алла ыраазы болсун. Эрмек агай, эмнеке айтсаңыз, мынакей азыр дагы сиздин окуу жай жөнүндө уктук. Анан мынакей мазхаб темасына кайрылып атпайлы. Азыр биздин өз сөзүңүздө айттыңыз, 90% дээрлик билбейт экен биздин калың журт. Анан ошол агартуу жаатында ошол билдирүү үчүн да кандай иштер жасап атасыздар, эмне кылыш керек? Эми биздин эгерде дүйнө жүзүн алып көрсөк, дүйнө жүзүндө мусулмандардын 1 миллиардтан ашыгы ахли сунна багытында. Ошол ахли суннада биз азыр айтып кеткен, дамылам айтып кеткен 4 мазхабка баш ийип келишет. Мисалы үчүн Сауд Арабиясында Хамбали мазхабын кармалса, Шафи биздин Кавказ элдеринде дегендей, Азербайжанда. Анан бизде болсо бул Борбордук Азияда Ханафи мазхабын карманып келишет да. Ханафи мазхабынын Туркия, Пакистан, Афганистан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркменстан, Кыргызстан ошо Ханафи мазхабын карманышат да. Ханафи мазхабынын азыркы теле көрүүчү суроо берди, кайсы айырмасы кандай депчи. Абу Ханифанын бул өзгөчөлүгүндө, эгерде ал кездеги көпчүлүк аалымдар шариат илимдеринде иштихат менен өкүм чыгарышканда 4 нерсеге таянышканда, бул Курани Карим, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери, ижма, ислам аалымдарынын бир маселени ортого салып чечүүдө келишкен пикири жана кыяска. Эми Абу Ханифа болсо ал ушул 4 нерсеге 2 нерсени кошкон да. Эмнелер кошкон? 2 нерсени кошкон. Бирөөсү истихсан. Истихсан диний маселелерди чечүүдө
ыңгайына жана жеңилдигине карап артык көрүү жана үрп адаттарды кошкон экен да. Ошондо үрп адаттарды кошкондо бул либералдуу, толеранттуу болуп кабыл алынды да. Себеп дегенде ошол ислам динин жергиликтүү элдер өзүлөрүнүн маданиятына, үрп адаттарына шайкеш алып кетип, жуурулуштуруп алып кеткенине түзүлдү да эме. Шарт түзүлүп, ошон үчүн көпчүлүк халифаттагы көпчүлүк элдер ушул Абу Ханифа мазхабынын жолун тандап алышкан да. Биздин ата бабаларыбыз да ушу Абу Ханифанын жолун карманып келишкен да. Эми бул чындыгын айтканда бизге чейин бул мына Дамбулам айтып кетти, миңдеген аалымдар ушул хадистердин негизинде, сүннөттөрдүн негизинде, Курандын негизинде көп маселелерди уже чечип коюшкан да. Анын азыр мындай талкуулап деле кажети жок, бул мындай, бул тигиндей депчи. Просто биз ошол эки бизге жеткирип берген түшүндүрүү, багыт берип эле бул маселеде мындай каралган деп эле айтып бериш биздин маселе болуп атат да. Анан адашуулар эмне болуп атат? Адашуулар бул биздин коомчулукта, биз мектептен дагы дин таануу сабактарын азыркы чейин берилекпиз, 10 эле пилоттук мектепте кирип атат. Дин маданиятынын тарыхы сабактарын быйыл кирген. Анан келечекте мен ойлойт элем ушуну 1-класстан баштап, Норвегиядагыдай эле 1-класстан баштап дин таануу сабагын кирип балдарды тааныштырыш керек да. Анткени мисалы үчүн бизде мечитке 5 маал намаз окугандар 5%га жетпейт экен Кыргызстандын жалпы санын алганда. Жума намазга баргандардыкы ошол 15%га жетпейт баргандарчы. Ошон үчүн мечиттен берилген, медреседен берилген маалыматтар биздин коомчулукка жетпейт, чындыгын айткандачы. Анан биздин силердин телевиденияга, Аян телевидениясына чоң ыраазычылык билдириш керек. Ушу динди туура жеткирүүдө, диний маалыматтарды жеткирүүдө силер жакшы иштер жасап атасыңар. Бирок бөлөк телевиденияларда өтө аз же такыр эле ушул диний маалыматтар берилбейт да. Анан биздин мамлекетте бул жагынан жакшы багыт алып, ушул Ханафи мазхабын жеткирүүгө аракет кылып атат. Бирок дагы жетишсиз болуп атат да. Муну баарыбыз мектептен баштап, үй бүлөдөн, мечиттен, медреселерден жана массалык маалымат каражаттарынан ушу жеткиргенге баарыбыз чогуу комплекстүү аракет жасашыбыз керек. Жакшы агай. Мына азыр устаз баягы 10 эле мектепте берилип атат деп атпайлыбы? Бул дагы болсо эми аз, эми келечекте жүзүрүн көрөбүз деген ойдобуз. Анан ушул берүү ыкмалары, методикалары дейбизби? Мисалы ушул нерсени кээ бир мисалы биздин шаар тургундары, бир-эки адамдар айтат да, ушул баягы мазхабы жок эле жүрсө кандай болот деп, жана азыр сиз жакшы мындай маалымат бербедиңизби? Маанинин маңызына токтолуп, анан деги эле ушул баягы мазхаб менен жүрүүнүн бир артыкчылыктарына да токтолсоңуз. Кээ бирлер ойлойт, мазхаб бул мусулмандарды бөлүп жарган бир курал. Айрымдардын түшүнүгүндө. Кээ бирлердин түшүнүгүндө ошондой. Мазхаб менен бөлүнүп жарылганбыз. Ошол мазхаб башчыларды сындаганын себеби да ошол, булар бөлүп жарган. Силер эмне кыласыңар? Биз бириктиребиз. Мазхабсыз эч качан бирикпейт. Мазхаб бириктирет, ынтымакты мазхаб орнотот. Мазхабтан башка эч нерсе. Себеп дегенде муштахид дегенге биз ошол муштахид ким? Мукаллид ким? Муштахид мына ушул азаматтар өтүп бардыгын азыр ага айткандай баарын даяр кылып берип койгон. Эч кандай чечилбеген маселе жок. Ошол даярыны алып колдонгусу келбейт дагы, өзүнүн оюга, өзүнүн кызыкчылыгы кандай нерсе келсе, ошону айтып, өзүнү көрсөтүп, атың чыкпаса жер өрттө дегендей бир кеп бул. Даярашпасынчы.
биздин мисалы 1000 жыл 1014 кылымдан бул жагга муштахид деген термин бул токтогон. Муштахид эч ким жок. Биз бардыгыбыз мукаллитпиз. Мукаллит ошол муштахидтерди ээрчий турган. Себеп дегенде алар түзүп кетти. Ошондон чыккан кишини адашкан деп айтабыз. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам айткан: "Менин үммөтүм 73 фирка". Фирка деп айтылат аларды. Бул төртөөдөн башка, төртөөнү мазхаб деп айтат. Төртөөдөн башка бөйрөктөн шыйрак чыгаргандар булар фирка. Фирка деген азыркы тил менен секта деген сөз. Жакшы агай. Андан мына Эрмек айтсаңыз, азыр бизде Кудайга шүгүр эми баягы сиздер башка окуу жайларга салыштырмалуу мындай агартуу жаатында бир өтө бир чоң эмгектер жасап атасыздар да. Бул баягы билимдүү келечекте жана кайсыл коомдун жаштары имандуу, билимдүү, такоо болсо ошол коомдун келечеги энем болот дейт. Анан мынакей ошол атайын мазхабка арналган сабактарыңыздар бар экен. Анан дагы эми бизде 50дөн ашык окуу жай бар. Анан алардын баардыгы эле азыр кээде мындай бизнес жагына өтүп кеттик. Анан ошол дин, ислам, салттуу исламды колдоп, ошол баягы биздин жаштарыбызга өзгөчө көңүл буруп атасыздар. Дагы мындай эмнелер жетишпейт? Ошол биздин азыр агартууда дагы мындай өнүп өсүүгө эмнелерди кылсак жакшыраак болот эле? Эми ушул диний билим берүүнү медреселерде эле, ислам институттарында, университеттеринде эле жасабай, аны диний билим берүүнү, дин таануу предметтерин жакшы жолго мектептерде, орто жана кесиптик окуу жайларында жана жогорку окуу жайларында да бир кандай бир деңгээлде көтөрүп, жакшы программасын түзүп туруп бериш керек да, жеткириш керек. Жана мен айтып кеткендей, 12 биздин студенттерибизге, окуу жайларыбызга ошол ислам жана жаштар деген темада бергенибизде алардын ошо ислам жөнүндө маалыматы жок экен, дин жөнүндө маалыматы жок экени билинди да. Ошол мисалы үчүн Хизбут Тахрир экстремисттик уюмбу деген сурообузга 1000 кишиден 300 киши экстремисттик уюм эмес деп жооп берип атат да. Анын ичинен 450 жооп бере албайм деп жооп берип атат да. Анан мындайынан алганда ошол эгер биз жанагы орунду жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей болуп, биз динди мындай жакшы жеткирбесек, тиги жерден потенциалдуу экстремисттер чыгып атат да. Себеп дегенде жаштар эгер жанагы уюмдар жөнүндө Кыргызстандын соту эме кылган, запрет кылган уюмдар бар, 19 уюм да. Ошонун ичинде коңгуроо бар экен, буюрса булайбыз. Урматтуу телекөрүүчү, сизди түз эфирде угуп атабыз. Сурооңузду берсеңиз болот, өзүңүз тааныштырып. Алло. Ассаламу алейкум. Кош келдиңиз. Алло, салам алейкум. Алейкум. Сурооңузду берсеңиз болот. Мен эме далилдер боюнча суроо берейин дедим. Могу мазхабтардын бөлүнүп жаткан себеби бул жана сиз айтып кетпеңизби? Айырмалары мисалы денеден кан чыгып кетсе, бирөөсү дара сынат, бирөөсү дара сынбайт деп атпайсызбы? Анан экотең далилдерге ишенгенде болсо, ошол далилдер по идее бир далилге барып тапалыш керек эле, ошол эме суроо эме ошол бир эки оңуктен бирдей чечилиш керек эле да. Рахмат. Ал эки оңукка айырмасы эки баш болуп болот. Кандай жооп, буюрса анда устаздар алым устазыбыз болсо ардан жооп берсеңиз. Суроо түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Рахмат. Бул фикый маселеде буга түшүнүш үчүн кыска кылып айтканда, мына ошол муштахидтердин ар бир маселени алган булагы бул Кур'ан менен хадис болот. Мисалы, имам Шафи рахматулла алейх дагы хадистен алды, имам Азам да хадистен алды, бул эки хадис бар. Эми эки хадисти экөө бири-бириге карама каршы койбойбуз. Биздин Ханафи мазхабтын усулу, жолу мына ушул карама каршы коюлбайт дагы. Ошол далили кимиси күчтүүрөөк болсо, мисалы, имам Шафи айтат, пайгамбар алейхиссалату вассалам хижама кылдырып кан алдырган. Ошол
хижамадан шыққан қанды бір сахабаға берген, алып барып төгіп салған деп. Бұл алпарды дағын пайғамбардың қанын қантып жерге төгім деп қибады, пайғамбардың қанын ішіп қойды. Анан қайра келгенде пайғамбар алейхиссалам келе жатқанда жымиып күліп қойды, разы болғандай. Мана имам Шафи рахматулла алей мына ушул хадистен алат, айтат, қан даратты сындырбайды. Біздің мазхабта денеден шыққан нәрсе, біз қанды нажас деп айтабыз. Нажас нәрсе шықса дарат сынады. Пайғамбардың қаны менен біздің қаныбызды имам Шафи рахматулла, біз пайғамбардың қаны егерде нажас болса, сахаба ошол қанды içip қойса, табаррuk қылып içip қойса, анан пайғамбар наразы болбой қайра жымиып қойды го дегенде біз айтабыз, біздің мазхаб пайғамбардың қаны менен біздің қаныбыздың айырмасы бар. Ошондуктан біздің қан даратты сындырат, пайғамбардың қаны жөнүндө біз ешқандай талқу кылбайбыз. Демек, маселе ушул жерде экен да? Маселе мына ушинтип, ар бир маселе ушинтип чечилип калат. Рахмат агай. Азыр бізде қоңырау бар екен, урматтуу, бізде өтө қоңырау көп болуп атат, ошондой болсо дагы убактыбыз барган сайын карып баратат. Жалпы ушул устаздардан жооп алганга аракет кылабыз. Кулак сизде. Кош келдиңиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Угуп атабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Dünya yüzünde 4 mazhabın içinden qaysını көп карманышат. Жана кайсы mazhabda кармануу туура. Анан дагы мындайлар чыгып атпайбы? Биз mazhabдан эмес, биз Куран хадистен жооп беребиз деп. Ушул туурабы же кандай? Мени жана тактап турган Рахмат. Mazhab карманбайбыз дегендер булар адашкандар. Mazhab кармаш керек. Бұл mazhabтын дүйнөдөгү 4 mazhabтын көп мусулмандар көбүрөөк карманганы бұл Ханафи mazhab. Имам Азам mazhabы көптүк жагыдан Имам Азам mazhabы көбүрөөк. Бирок mazhabты карманбайым, mazhab керек эмес, мага Куран жана хадис болсо болду деген киши, ал Куран хадистин өзүдөн бирдеме чыгарып алганга даремети жетпеген киши. Ал эмес 15 жыл окуган уламалар дагы өзүнчө бир жол алып кете албайт. Ал деле mazhab кармайт. Урматтуу устаздар, ушул азыр эми биздин убактыбыз 7 мүнөттүк убактыбыз калды. Ошондой болсо дагы баягы бул өтө чоң тема. Эрмек агай, жана сөзүңүздү жыйынтыктап берсеңиз, азыр келип токтоп калдык эле. Андыктан ошол бүгүнкү темабыз өтө чоң. Ошондой болсо да 1 саат убакыт аздык кылат. Биздин канча деген теле көрүүчүлөрүбүз дагы чалып улам коңуроодо көп болуп атат, анда сөз сизде. Менин тиги Ханафи мазхабынын либералдуулугу, же толеранттуулугу, анан көпчүлүк ошол гумандуулугу, ошол эмне үчүн ошол Ханафи мазхабын алып атат дегенибиз. Ал Ханафи мазхабында болсо Абу Ханифанын ыкмасы, ал өзүнүн шакирттерине кандай бир маселелер пайда болгондо ошолорго өкүм чыгарыш үчүн ал тапшырма берчү экен. Тапшырма берип, ошол өзүнүн шакирттеринин сунуштарын алып туруп, анан ошонун ичинен эң мындай ылайыктуусун, эң ошо керектүүсүн гана кабыл алган экен да. Ал бир экинчисинен бул ал ошол үрп адаттарды дагы ошол эмеге кошкон да болуп атат. Анан Курандын аятында Алла Таала айтып атпайбы? Динде мажбурлоо жок деп. Андан тышкары Мухаммед алейхиссаламды дагы динди жеткирүүчү гана кылып жибердим деп силерге депчи. Анан ошон үчүн бул жерде баягы жана теле көрүүчү айтып кеткен жалаң эле Куран менен сүннөткө таяныш керекпи деп айтканына Абу Ханифа бул жерде адам өзүнүн аң сезимине дагы, өзүнүн акылына да таяныш керек дегенди кошуп атат да бул жерде.
Анан мен ойлойм бул бизге азыр жер жүзүндө эң көп ахли суннанын ичинде карманган мазхаб бул Абу Ханифанын мазхабы. Ошол Абу Ханифаныкын биздикинде ата бабалар бекеринен бүгүнкү чейин карманып келген эмес. Ушул Абу Ханифа мазхабынын бизге жеткен ошо маалыматтарды биз туура жеткиргенге аракет кылышыбыз керек да. Ошол мазхабты карманганда гана биз адашпайбыз. Жакшы, бизде ушул коңгуроо бар экен. Буюрса акыркы коңгуроону алып койсок, андан кийин буюрса жыйынтыктап беребиз. Сиздерди угуп атабыз. Ассалам алейкум. Алейкум, кош келдиңиз. Рахмат. Мазхабтар боюнча суроо бар да, 3 суроо бар да, ошонун үчөөнү бирден берип кетели. Биринчиси, эмне үчүн 4 эле мазхаб бар? Анан кийинки суроо, азыркы учурда алым күчтүү алым болуп, ал өзү мазхаб негиздесе болобу? Анан биз билгенден 4 мазхаб бар, анан акыркы суроо, биз билгенден 4 мазхаб бар, ушул 4 мазхабтын баары эле ислам динин сүйлөйт. Ислам дини жөнүндө маалымат берет дагы. Эмне үчүн алар 4кө бөлүнүп кеткен? Бир эле мазхаб болсо болбойт беле деген суроо. Устаз, жооп берип койсоңуз, биздин убактыбыз барган сайын. Мына ошол бир эле мазхаб болсо болбойт беле деген пикир 1000 жылдап келе жаткан пикир бул. Бул андай бир эле мазхаб болуп, бир эле жол болуп калса жакшы болмок дегенде, анда биз исламдын пикир эркиндиги, ой эркиндиги, эркин ой жүгүртүүнү биз чектеген болуп эсептелет. Бул Кур'ан-ы Карим буга жол бербейт. Мисалы пайгамбар алейхиссалату вассаламга айткан, эгерде Алла Таала айткан: "Астаизу билла ва шавирхум", сен эгерде мен аят жибербесем, анда сен ошол сахабаларың менен кеңешип, макулдашып, маселеңди чечип ала бер деген. Демек, мына ушундай Кур'ан хадистен болсо ошону кантип түшүнүш керек, же болбосо ошол маселени кантип чечиш керек. Бул 4 мазхабтын алдыга чыгып биринчи орунду алганын себеби көп мазхаб болгон. 100дөн 200дөн ашык ошо мазхаб түзгөн азаматтар, мен да бир мазхаб түзсөм деген азаматтар көп чыккан. Бирок баары артта калган. Азыр деле ошондой түзөм деген кишиге ислам эч кандай чектөө койбойт. Эгерде мана ушул аалымдардын алдыга келип, Имам Азам рахматуллахи алейхи мисалы 100 000 маселеге далил менен жооп берген, бул да далил менен жооп бере алса, анда мазхаб ушул убакка чейин 1000 жылдап түзө албаган, ушул доорго чейин эч ким чыкпаган, мындан кийин да чыкпайт. Себеп алтын доорлордо да чыккан эмес. Ошонун үчүн ынтымакты бекем сактап калыш үчүн мана ушул мазхабты, өзгөчө биздин ата бабабыз Ханафи мазхабты тандап алдыбы, ошол Ханафи мазхабым Имам Азам деп жашай беришибиз керек. Фик маселесиде мазхаб кандай көрсөтмө берсе, ошондой кабыл алышыбыз керек. Рахмат. Биздин 2 мүнөт убактыбыз калып тургай. Эми кыскараак жыйынтыктап берсек бир 30 секундтан агай каалоо тилек элге, журтка. Сөз сизде. Элге, журтка каалоо тилек ушул Рамазан айы менен дагы бир жолу куттуктайм. Анан мазхабка биз бекем турушубуз керек. Ата бабаларыбыз кармап келген ушул Ханафи мазхабын жакшылап окушубуз керек. Аны кайра иштеп, же болбосо аны издеп, бир нерселерди издештин кажети жок деп ойлойм. Ошол Ханафи мазхабын баардык комплекстүү түрдө ошол калкыбызга жеткирүүгө аракет жасашыбыз керек. Рахмат агай. Анда устаз жыйынтыктоо сөз, элге каалоо тилегиңиз, дуаңыз. Эми бул азыркы айткан мазхаб маселесиде бул окурмандар угуп ушул мазхаб талаш тартышып чечилсе керек деген ойду айтып атат. Андай эмес. Ар ким өзүнүн пикирин билдирген, ошону менен чечилген. Илим алганда пайгамбар алейхиссалам айткан, ким илим алса бирөө менен талашып тартышып же уламаларды жеңиш үчүн, же болбосо элди жамаатты өзүгө чогултуш үчүн илим алса, анын орду тозок деген.
Ошон үчүн имам Азам рахматуллалай, имам Шафи ошол имамдар, мазхаб башчылар пикирин айтып кеткен. Тандоо кийинки муундун милдети болуп эсептелет. Ошондуктан кийинки муун бизге чейин Ханафи мазхабты тандады. Биз дагы ошол жолдо жүрсөк, ынтымагыбыз ыдырабайт. Акыркы айтарым, жараткан жалпыбызды ушул кармаган орозобузду кабыл алсын. Тилек Алладан коркуп жалбарып, ар дайым эстеп ыйлайлы, Алланын айткан жолунда аябай жанды кыйнайлы, азбы көпү эмгектен адалдан байлык жыйнайлы, ат жылаңач карыпка артканын берип сыйлайлы. Мана ушул ата бабабыз айтып кеткен акыл насааттын үстүдө жашасак, ынтымагыбыз ыдырабайт. Рахмат агай, урматтуу устаздар, Алла разы болсун, ушундай алтындай болгон убактыңыздар бөлүп келип, ушул аз убакыттын ичинде ушул мазхаб жөнүндө элибизге жакшы бир түшүндүрүп, жакшы бир буюрса элибиз, журтубуз пайдалуу деген ойдобуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул бийик кереметтүү Ороз айында кармаган орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылсын. Асманыбыз ачык болсун, көргөнүңүз аян болсун. Журтубуздун жолу жарык болсун, жүрөккө ыйман толсун. Жараткан өзү Кудайым колдосун. Аллах бирөө жанында жолдошу жок, андан бөлөк биз үчүн коргоочу жок. О адамдар ниетти түздөгүлө, жараткандан жамандык күтпөгүлө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, аян өзүнүн ишин улантат. Биз менен кала бериңиздер. Кийинки эфирге чейин ассаламу алейкум.